Өлкөздө жылына 15 миңдей адам инсульт илдетине чалдыгат. Анын ичинен 40% тагыраак айтканда 6 миңдей киши өз убагында медициналык жардам ала албай көз жумганга дуушар болушат. Бүгүн дал ошол инсульт жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Кыргыз-Орусия клиникасынын невролог дарыгери Айдана Жусупова. Ошондой эле Айдана Жусупова бизде эл аралык медицина факультетинде дагы окутуучу болуп иштейт экенсиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Айдана, айтсаңыз, вот алгач эле инсульт жөнүндө жалпы маалыматты берип өтсөк биздин көрүүчүлөргө. Инсульт деген эмне? Инсульттун кандай түрлөрү бар жана алардын бири-биринен болгон айырмасы мүмкүн болсо, жалпылап маалымат берсек. Саламатсыздарбы. Инсульт деген бул мээнин кан айлануусунун курч бузулушу болуп эсептелинет. Инсультта бизде көбүнчө эки түрү кездешет: ишемиялык жана геморрагиялык. Ишемиялык инсультта бул баштын кан тамырында тромб барып майда кан тамырын или бир кан тамырын тромб барып тосуп калат. Ошол кан тамыр кайсыл мээнин клеткасына кислород жеткирген болсо, ошол клеткалар өлүмгө дуушар болот. Геморрагиялык инсультта болсо, анын да эки түрү бар бизде: паренхиматоздук жана субарахноидалдык деп айтылат. Ушундай эки түрү бар. Алардын бири биринен айырмасы кандай болуп калат? Ооба, геморрагиялык инсультта бул кан тамыр, биздин мээнин кан тамыры давление, кан басымы кескин түрдө жогоруга чыкканын эсебинен кан тамыр жарылууга дуушар болот. Ошонун эсебинен ооруларда геморрагиялык инсультту көрөбүз. Эли травма алышы мүмкүн, травманын кесепетинен болушу мүмкүн. Азыр ушул тромб деп калдыңыз да? Тромб деп туруп, ал инсульттун келип чыгыш себептеринин бириси. Эмне себептен адам инсульт болот? Кандай буга мындай себептер болушу мүмкүн? Себептерин айтып өтөйүн. Себептери биз башкара алган анан башкара албаган болуп бөлүнөт. Башкара албагандарга биринчиден эркек же аял, көбүнчө эркек кишилерде кездештиребиз. Анан жаш өзгөчөлүгү, эркектерде 40 жаштан жогору, аялдарда 55 жаштан жогорку адамдарда кездештиребиз. Жана тукум наследственность деп коет. Бул жерде ата энесинде, чоң ата чоң энесинде, туугандарында, бир туугандарында инсульт болгон болсо, инсульт болуу ыктымалдуулугу бир аз жогору болуп эсептелинет. А биз контролдой ала турган нерселерге бул тамеки чегүү, алкоголь ичимдиктерин колдонуу, адамдын организминде сахар оорусу менен оорусу, кан басым оорусу менен оорусу болуп, ушулар дагы кошумча себеп болуп эсептелинет. Ушулар дагы алып келет инсульткачы. Демек мүмкүн болушунча тамеки чекпегени, эгерде чексе, аны таштаганына аракет кылуу керек. Кыймылдын аздыгы болуп эсептелинет. Бизде 40 жаштан 50 жаштан өткөндөн кийин уже энелерибиз уже келин келди деп эле кыймыл деле азаят да. Ошонун эсебинен дагы бул деле бир өзүнүн салымын кошуп коет го дейм. Мисалы биз чи, биз деле көбүрөөк офисте иш жумушта отурабыз и көп кыймылдабайбыз да. Ооба. Демек биз дагы көбүрөөк кыймылдап туруш керек. Ооба. Ан үчүн сөзсүз түрдө көнүгүүлөрдү залга баруу керек, жок дегенде жөө басуу керек. Мисалы үчүн азыр ушул жерде эле отуруп столдо отуруп кандайдыр бир кыймыл аракеттер жасоого мүмкүнбү? Кан айлануу жакшы туруш. Именно инсульттун алдын алуу үчүн мындай специальный көнүгүү жок. Полный эле общий көнүгүүлөрдү спортко керектелүүчү аябай тез эмес, организм өзү көтөрө алчу гана көнүгүүлөрдү жасаган ок. Кандай болсо да кан айланууну жакшыртуу үчүн кыймыл аракеттерди жасап туруу зарыл экен да. Сүзүү, сууда сүзүү кеңеш берилет, басуу кеңеш берилет эң көбүнчө. Ошо сууда сүзүү канча чакырым
түзүш керек же болсам кан ошондой нормасы бар. Ар бир организм индивидуальный, көтөрүмдөлүгү дагы ар түрдүү. Ар ким өзүнүн күчүн алы жетишинче болгону оң. Азыр мен бир цифраларды айтсам, туура келбеген адамдар дагы аракет кылып кайра кыйналып калышы мүмкүн. Экзон. Урматтуу көрөрмандар, биз түз эфирде инсульт жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Экранда көрүп турган WhatsApp номерлерге өзүңүздөрдүн суроолоруңузду жөнөтсөңүздөр болот. Биздин номер 501 105 88 0. Ушул WhatsApp номерге өзүңүздөрдүн инсульт боюнча кызыктырган суроолоруңуздар болсо, жөнөтсөңүздөр, биз эфир аркылуу жооп бергени аракет жасайбыз. Сизге улай эле кийинки эмеге өтөрсөк, мисалы үчүн кайсыл бир эмеде симптомдорун байкоо мүмкүнбү? Инсульттун симптомдорун. Егер де инсульт башталган болсо, ооба, эң биринчи бизде шкала бар, бул сокку деп айтылат. Ар бир тамганын өзүнүн мааниси менен чечмеленет. С бул С тамгасы бул сүйлөө бузулат, туура сүйлөй албай, адам чулдурап, түшүнүксүз, ар түрдүү сүйлөп калышы мүмкүн. Кээрки учурларда такыр сөз жоголот. Сүйлөй албай калат. Аны афазия деп айтабыз. Анан соккуда О болсом көздүн көрүүсү бир жагы жакшы көрбөй калышы мүмкүн, или эки тарабы тең такыр көрбөй калышы мүмкүн. Анан убакыт бизге аябай маанилүү. К тамгасына кыймыл. Биз оорууну көргөндө или жакындарыңызды көргөндө колунун же бутунун кыймылдоосу кескин түрдө жоголот. Бир тараптагы кыймылдоо кескин түрдө жоголот. Кадимкидей жоголуп кетет. Ооба. Мынтип эки колуңузду көтөрүңүзчү десеңиз, көтөрө албайт, бир тарабы шылкайтып эле түшүп калат. Демек кандайдыр бир адамдын подозрение болгон болсо, колун көтөртүп көрсөк болот экен да? Ооба, мынтип колун көтөртүп көрсөк болот, ооба. Если инсульт болсо, сразу эле мынтип түшүп калат. Бир тарап түшүп калат. Ооба. Если эгерде чын эле инсульт болгон болсо. Оң кол, сол кол. Или мындай болсо дагы сөзсүз түрдө, ооба, айырмасы жок. Сөзсүз түрдө тез жардам чакыруу керек. Вот ошол тез жардам чакырарда, эми Кудай сактасын го. Инсультка душар болбосун, адамдардын баарына ден соолугу эле каалап кетели. Болуп калды дейли. Инсульт болуп калды. Вот ошол мезгилде тез жардамга чалдык. Тез жардам келгенге чейинки жакындарынын кандайдыр бир алгоритм действия деп коелу. Тез жардам келгенге чейин жакындары эмне кылып, кандай шарт түзүп берүү зарыл ошол инсульт болуп калган адамга? Эгер де пациент өзү жалгыз болсо, сөзсүз түрдө айланасынан бирөөнү чакыруу керек. Адам болсо, адамды кыйкырып, атын атап чакыруу керек. Эгер де адамдын жанында башка адамдар болсо, кыймылдатпаган аракет кылышыбыз керек. Жаткан, түз жаткан болсо, кыйгаштатып, и башына кичине баштыкпы коюп койсок болот, кыйгаштатып. Баш тарабын көтөрүш керек. Ооба, баш тарабын бир аз бийигирээк кылышыбыз керек. Анан давлениясын көрүп, эгерде оорулуу сүйлөп жаткан болсо, эмне кантип башталды, эмне иштеле, кандай дары иштеле, давлениясы бар беле, ошолорду тактап турса, бул тез жардам көрсөткөн адамдарга багы маалымат тезирээк берилет дагы, жардам дагы тезирээк болот. Кыймылдатпаш керек бирок. Сөзсүз түрдө. Если эгерде жооп бере албаса, анда жөн эле күтүү керек тез жардамды. Айланасын бошотуп коюп, жанында отуруп. Ооба, таза аба, эгерде багы рубашкасы, ак көйнөгү жакасы кысып жаткан болсо, аларды ачып, таза аба жеткиргени биз мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек ал оорулууга. Өзүнчө дарыларды, башка дарыларды бергенге болбойт. Мүмкүн болушунча дары бербей, аны тез жардам келгенге чейин күтүү зарыл. Дарылоону деп сүйлөп калдык. Инсульттун дарылоосу кандай жүрөт? Мисалы үчүн азыркы учурда Кыргыз Республикасында, деги эле Кыргыз Орусия клиникасында айталы. Инсультту дарылоо кандай ыкмалар менен жүрөт? Жана канча күн болот ал? Ушул жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз, дарылоо жөнүндө, инсультту дарылоо боюнча. Инсульттун дарылоосу түрүнө дагы жараша болуп эсептелинет.
Биринчи түрдө биз инсультту кандай түрү экенин аныктап алышыбыз керек. Анда айтып өтсөм болот. Биринчи бизге КТ жана МРТ обследованиясы керек. Башты КТ же МРТ-дан өткөрүп, 4-4.5 тезирээк өткөрүп келишибиз керек. Андан кийин инсульттун түрү аныкталган соң сөзсүз түрдө дарыларды баштайбыз. Эгерде оорулуунун давлениясы, кан басымы аябай жогору болсо, давленияны түшүрүүчү, анан кислородотерапия деп коет, кислород уланат пациентке, анан сахарын өлчөлөт сөзсүз түрдө, сахарны диабет оорусу менен ооруган болсо, аны контролго алышыбыз керек болот. Коштогон ооруларын такташыбызга туура келет. Холестеринди текшерип, ага дагы дары кошулат, статиндер. И ангиопротектора деп коет, мээнин кан айлануусун жакшыртуучу. Бул атайын аппарат? Жок, дарылар. Дарылар. Дарылар кошулат. И канды суюлтуучу, эгерде ишемиялык инсульт болсо, эгерде геморрагиялык инсульт болсо, анда канды токтотуучу дарылар. Ошон үчүн бизге КТ жана МРТ сөзсүз түрдө керек болуп эсептелинет. Баштан рентген сүрөтү. Рентген сүрөтү десем болобу, МРТ-ны же башкачылык. Башты сүрөтү. Томографиялык сүрөтү. Баштан томографиялык сүрөтү. Демек, анын дарылоосу бизде бар. Толук кандуу айыктыра алабызбы же? Жок, толук кандуу айыктырыш инсульттун түрүнүн дагы көз каранды и оорулууну айланасындагы уход деп коет, кароодон дагы аябай көз каранды. Анткени чет өлкөлөрдө тромболизисная терапия деп коет, ушундай терапия өткөрүлөт. Ал аябай көп каражатты талап кылынган эсебинен азыркы учурда Кыргызстанда жок. Кээ бирки менчик клиникаларда өткөрүлөт. Анан ага пациенттер мүмкүн болушунча инсульттун биринчи белгиси башталган убакыттан баштап 3 максимальный 4 саатка чейин жетип келиш керек. Ошол убакыттын ичинде томография өтүп, тромболизис процедурасы өтүп, бүтүп, кайра повторная томография болуп калыш керек да. Мен эмне үчүн муну сурап атканым, мисалга дарылоону айттык, башканы айттык. Мен айтайын дегеним, инсульттан кийинки жашоо. Инсульт болуп калды адам. Андан кийинки жашоо кандай уланат? Ал кишини өзгөчө бир шарттарды жасап бериш керекпи? Канчада бир кайра дарылоого кайтыш керек? Ушул жөнүндө дагы бизге айтып берсеңиз. Мисалы үчүн мен тааныган көп адамдар баардыгы орто жаштан өтүп калгандар да. И көпчүлүк ошол инсульт болгондор да. И инсульт болгондон кийинки жашоосунун шарты өзгөчө бир эмелерге ээ да. Башкача бир шарттарда, башкача бир эмелерде, стресстен аралтыы башка деген вот ушул боюнча кеңири айтып берсеңиз. Инсульттан кийинки жашоодо ушул адамга кандай шарттар түзүп берүү зарыл? Канчада бир кайра леченияга келтирүүсү зарыл деген нерселечи. Инсульттан кийинки жашоо бул бөлүнөт. Биринчи ранний восстановительный период, анан поздний восстановительный период болуп бөлүнөт. Ранний восстановительный периодто бул эң биринчи 6 ай болуп эсептелинет. Андан кийин позднийде, андан кийинки 2 жыл. 6 айдын ичинде мүмкүн болушунча уходту жакшы кылып, жакшы карап караса өзүн калыбына келүүсү тез бат болот. Ушу уходту жакшы кылуу дегенде эмнелер кирет? Уходко эмнелер кирет? Кирет. Эгерде оорулуунун бир тарабы кыймылдабай, иштебей калган болсо, анда регулярный массаж кылуу керек. Анан сүйлөй албай, сүйлөөдө кыйналган кээ бирки оорулуулар окуй албай калышат. Инсульт болгонго чейин жакшы эле окуп келген адамдар андан кийин окуй албай калышат. Анда сөзсүз түрдө логопедтин жардамы керек болот, психологдун жардамы керек болот. Анткени инсульт болгондон кийин, инсульт болгонго чейин мен кандай адам элем,
эми кантип калдым деп көп оорулуулар депрессияга кабылышат. Сөзсүз түрдө психологтун дагы жардамы керек. Анан реабилитационный центрлер бар, ошолорго барып, катышып, такай көнүгүүлөрдү жасоо керек. Көнүгүү кыймылды көбөйткөн сайын баягы иштебей жаткан колдорунда кыймыл калыбына келүүсү жогорулайт. 100% 100% айта албайбыз келет деп. Ал инсульттун мээнин өлгөн клеткалары канчалык даражада чоңдукта өлдү, ошол нерседен дагы көз каранды болуп эсептелинет. Алар калыбына келеби? Мүмкүнчүлүк бар. Өлгөн клетка калыбына келбейт. Демек, максималды кыймылдаткан аракет кылып туруп, канды организмге кан айланууну жакшыртабыз, көнүгүүлөрдү жасайбыз, массаж жасайбыз. Анан инсульттан кийинки жазылып берүүчү дарылар бар. Баштын кан айлануусун жакшырта турган ошол дарыларды ичип, кан басымды контролдоп, сахары болсо сахарды контролдоп, комплекстүү түрдө жүргүзүлөт. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир жолу эске сала кетейин, биз бүгүн инсульт жөнүндө сөз кылабыз. Экранда көрүп турган WhatsApp номерге 501 105 88 0 номерине өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды жөнөтсөңүздөр болот. Азыр уруксат берсеңиз, Айдана айым, мен сизге бул жерде биздин Facebook баракчабызга келген суроолордон окуп, биздин катталуучуларга жооп берген аракет кылсак, белгилерин кантип билебиз? Бул катталуучубуз эки суроону бир кылып берген окшойт. Инсульттун белгилерин кантип билебиз деген окшойт. Ошону менен бирге жылкынын этин жана чучук жесем башым аябай ооруйт, бул эмне деген деп суроо берип тур. Демек эки суроосу бар экен да. Белгилери боюнча мүмкүн болсо дагы бир жолу айтып берсеңиз. Белгилери бул биз айтып өткөндөй сокууга, сокку деген сөзгө маани беребиз. Сүйлөө боюнча сүйлөөсү бузулат деп айтып өттүк. Кээде такыр эле сүйлөй албай, сиз атыңыз, кийим или бир нерсе деп сурасаңыз, такыр эле жооп бере албай калат. Оо болсун, оозу күлүңүзчү десеңиз, уже оозу кыйшайып калган болот. Оозу дагы кыйшайып, жылмаюу өзгөрөт. Ага дагы маани беребиз. Анан кыймыл бул бир тарапта колдо же колдо бутта бир тараптуу кыймылдын жоголушу. Анан убакыт мүмкүн болушунча тез жардам чакырып сөзсүз түрдө врачка кайрылуусу керек. Кээ бир адамдар өтүп кетет, давлением дарысын ичсем өтүп кетет деп ойлошот, бирок бир күндү жоготуп алабыз. Ал эгерде убагында келсе баягы колун кыймылы эртерээк бат келет или жакшыраак кыймылдап калат да. Демек канчалык эрте кайрылса ошончолук жакшы дарылоого өзүнүн таасирин тийгизет. Ошол экинчи суроосу боюнча жылкынын этин жана чучук жесем башым аябай ооруйт, бул эмнеден? Жылкынын этин жана чучук жесеңиз кан басымды өлчөп көрүш керек экен башыңыз ооруган кезде. Сөзсүз түрдө дарыгердин кеңешин алышыңыз керек. Эми урматтуу көрөрман, мага окшоп ашыкча жесеңиз анда действительно ооруйт. Себеби мен өзүм да жылкынын эти менен чучукту аябай жакшы көрөм. Эми чындыгында жакшы көрөм э. Ушуну ашыкча жесе инсультка кандай бир терс таасири болушу мүмкүнбү? Мисалы мен өзүмдөн суроо берейин. Ушуну мен деле ошол майлуну, мисалы үчүн чучукту, башканы көп жеген адам катары канчалык ошол тромбтордун пайда болушуна, башканын пайда болушуна таасири? Холестерин деп айтып өттүк. Биз инсульттун келип чыгуучу себептеринин бири бул холестериндин бийик болуусу деп. Эгерде ушул тамактарды нормадан көп колдоно берсе кан тамырынын ичиндеги холестериндердин пайда болуусу нормадан бийик болуп баягы тромб тосуп калуу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүп берет. Такыр жебеңиз деп айтпайбыз, нормасы менен кан басымды көтөрбөй жесеңиздер боло берет. Демек максималда өзүнүн нормасында өзүнүн кайсы бир чегинде жеген аракет жасаш керек экен. Кийинки суроону эме кылайын.
Баш салмактанып ооруйт. Колдорум чымырап, уктап калган сыйт. Бул эмнеден болушу мүмкүн? Бул катталуучубуздагы жанакындай кабатыр болоткан болушу мүмкүн, возможно, өзүндө ошонун. Бар эле бир окшойт, баш салмактан ооруйт, ошол эле мезгилде колдорум чымырап, уктап калган сыйт. Бул эмнеден болушу мүмкүн? Колдору баш салмактан ооруп, колдору чымыраса, анда эки колу деп ойлойм. Анан сахарный диабет оорусу жок бекен, ошону тактоо керек. Сөзсүз түрдө дарыгердин кеңешине кайрылышыңыз керек. Бул жерден баягы бир оору ушундай болот деп айтуу аябай оор да. Эгерде мүмкүн болсо, ушул көрөрманыбызга, бул жак камера сиздики, кайсыл жерге, кантип, кимге кайрылса болот, ошол жөнүндө да айтып кетсеңиз болот. Мисалы үчүн ушул эле биздин көрөрманыбыз, катталуучубуз, мисалга сиздин өзүңүзгө жеке кайрылса болобу, кайсыл жерге барыш керек, анан кайсыл номерге чалса сизден консультация ала алат, ошону жакка айтып койсоңуз болот. Ооба, бизге деле кайрылса болот. Ош шаары Фрунзе базарчасы, Кыргыз Орусия клиникасы. Биринчи дарыгердин кеңешин алып, анан анализдер керек болсо, ошолорду жазып берип, обследованиядан өтүү керек. Сиздин өзүңүзгө жеке кайрылса болобу? Болот. Кайсыл номерден? Номер WhatsApp номер же башка. 707 менен 88019. Эң сонун. Демек өзүңүзгө дагы жазып кайрылса, сиз деле консультация бересиз. Бул жерде дагы бир катталуучубуз ушул эле кишилерге жооп берген окшойт. Жей бер, бирок гинкалин омега форте. Ичсең баштагы кан тамыр таза болот, кан жакшы чуркайт. Ал бир эле башты эмес, бут кан тамырды тазалайт. Ошону алганың 3 айга жетет деп жазыптыр. Гинкалин омега фортеге кандай комментарий бере алабыз? Ал дарыны билбейт экен, биз инсульт болгондордо колдонбойбуз бул дарыны. Демек бул инсультка тиешеси жок, бул жөн гана кан айланууга керек. Витамин или БАДы болушу мүмкүн. Микроэлементтер болушу мүмкүн. Именно инсультка өзүн колдун кыймылдоосун жакшыртып, адамдын сүйлөөсүн жакшыртууга таасирин мен билбейт экем. Хорошо. Демек бул эме боюнча комментарийди жокко чыгарабыз. Мен кийинки суроону бере берейин. Бардык эле оорунун алдын алуусу болот. Ооба. Инсульттун алдын алуу ыкмалары же болбосо шарттары барбы? Кантип инсульттун алдын алсак болот деген суроону берейинчи. Ооба. Инсульттун алдын алууда бизде биринчилик жана экинчилик болуп бөлөбүз. Биринчиликте бул оорулууда биринчи жолу инсульт болбош үчүн алдын алуу профилактикалык обследованиядан өткөрөбүз. Ал дайыма кан басымды нормалдуу кармоо, сөзсүз түрдө кардиолог, если эгерде оорулууда кан басым менен жабыркаса, сөзсүз түрдө кардиологдун көзөмөлүндө болуп, дарыларын убагында ичүүсү керек. Холестериндерди текшеришибиз керек. Эгерде холестерин нормадан жогору болсо, сөзсүз түрдө холестеринди азайтуучу дарыларды кошушубуз керек. Сахарный диабет оорусу болсо, андагы убагында дарыларын калтырбай, сахарды канда туура нормада сактаганы аракет кылышыбыз керек жана кыймылды көбөйтүшүбүз керек. Бул биринчилик алдын алуу ыкмалары болуп эсептелинет. Экинчиликте уже оорулуу бир жолу инсульт алды. Ушул учурда дагы инсульт болгон. Бир эле инсульт болду, бул болду болбойт деген эмес да, кайра дагы болушу мүмкүн. Эгерде дагы деле жашоо образын өзгөртпөсө оорулуу. Ушул учурда дагы кайра инсульт алып калбоосу үчүн ыкмаларды, профилактикалык ыкмаларды өткөрөбүз. Анда баягы эле кыймыл аракетти мындан да көбөйтөбүз. Айтып өтүлгөндөй кан басым, сахар
қант диабеті менен жарқаса аларды бардығын өзінің нормада сақтаған әрекет қылауыз. Шуларды қармап, давлениян қан басымды көтөрбөгөнү аракет кылабыз. Анткени эң эле көп себеби инсульт калып келген себеп бул кан басым болуп эсептелинет да. Ооба. Демек кан басымы, кант диабети, инсульт баары бирге жүрөт экен да? Чакырат. Жана ажырагыз достордой угуп кеткен да. Ооба. Мен жана биринчи эле мени кайра кайталап айтсам уруксат берсеңиз, мүмкүн болушунча қанша? Бір жылда бір обследование алып тұрыш керек пе? Мүмкін болшынша? Егер де еш жеріңізде еш қандай жауаптар болбосы, бір жылда бір обследование ола. Сөзсіз обследование әкеп тұрғанымыз арал. Невролог дәрігерінің кеңешін алып, только невролог әлі емес, қайсыл жақтан проблемаңыз болса, ошол жақтан кеңештерін алып, бір сыра көрініп тұрсаңыз ашықты қылбайды. Урматтуу көрөрманым, мүмкүн болушунча биз жана автоунаабызды, башкабызды техосмотрго бир жылда же алты айда бир алып баргандай эле биз өзүбүздү дагы, өз ден соолугубузду дагы текшерткени мүмкүн болушунча жок дегенде бир жылда бир барып текшерүүдөн өтүп турсак жакшы натыйжа болот деген ишенимди айткым келет. Азыр бизге дагы суроолор келиптир. Урматтуу көрөрмандар, мүмкүн болушунча бере турган сурооңуздарды WhatsApp'ка жазуу түрүндө жазсаңыздар, себеби биз чалууларды кабыл ала албайбыз, тилекке каршы алуу үчүн кечирим сурайбыз баарыңыздардан. Азыр бул жерде биринчи келген суроону сизге эме кылып берсем, мага гемипрегия диагнозун коюшкан 4 ай болду. Бут манжаларым кыймылдабай жатат, бирок сезүүсү жакшы эле, кимге кайрылса болот дейт. Гемипрегия деген диагноз экен. Гемиплегия. Гемиплегия кайсыл тараптан экен? Оң же сол тараптан болот өзү. Анан бул инсульттун аркасынан болдубу или өзү инсульт болбой эле гемиплегия болуп жатабы? Ошого дагы маани беребиз. Невролог дарыгеринен кеңеш алууңуз шарт экен. Мүмкүн болсо ушул көрөрманыбызга дагы бир жолу айтып койсоңуз, кайсыл жакка эме деп жазыптыр, кимге кайрылса болот? Невролог адисинен сөзсүз түрдө кеңеш алсаңыздар болот. Эгерде Ош шаарында жайгашкан болсоңуздар, биз Фрунзе кичи базарчасында, Кыргыз Орусия клиникасында 8:30-дан кечки 4:30-га чейин болобуз. Келип кеңеш алып кетсеңиздер болот. Дагы бир эме жазыптыр. Бул жеке сиздин өзүңүзгө эме экен. Айдан аябай күчтүү врач, мени жакшы карады, рахмат чоң. Айдана эже, рахмат чоң сизге. Биздин көрөрманыбыз сизди көрүп жаткан экен. Мактоо сөзүн аягына чейин окуп коюйун. Тили да ширин, тили менен да дарылайт бул кыз, көптөгөн сизге жылмаюулар жөнөттүр. Ушул сөзүмдү жеткирип коюңузчу, ыраазычылык билдиргим келди сизге, биздин көрөрманыбыздан ыраазычылык. Чоң рахмат. Оорууларыма жөнөтпөдүм эле, бирок азыр бизди көрүп жаткандар ушундай сизге жакшы сөздөрдү арнап атат. Биз дагы өз эмебизден дарыгерлердин баардыгына рахматыбызды айтабыз. Өз ишиңиздерди мыкты билген инсандар катары рахмат сиздерге. Алдын алуу жөнүндө айтып кеттиңиз. Ушул алдын алуу же болсо ошол эмени билүү үчүн кандайдыр бир атайын тесттер же башкалар болобу? Кайдан өтсө болот ушундай, эгер болсо? Инсульт боломунбу, болбоймунбу дегенде болуп калабы? Менде инсульт болуп калышы мүмкүнбү деген тесттерден өтсө болобу өзү? Эгерде шарты болсо, именно инсульт сизде болот деген болбой, мындай тесттер жок. Бирок мээнин кан тамырларын текшерсе болот. Церебральный ангиография деген бар. Бул бизде Ош шаарында азыркы учурда ЮРФА жеке менчик диагностикалык центрде өткөрүлсө керек менин билишим боюнча. И Бишкекте өткөрүлөт. И МРТ мээнин кан тамырларын томографиясы. Бул дагы кандай десек
тамырдын өзгөчөлүгүнөн дагы келип чыгат да, геморрагиялык инсульт, аневризма деген оорулар бар, артериовенозная мальформация деген бул тамырлардын өзгөчө чырмалышып пайда болушунун эсебинен ушундай тамырлар болот мээнин ичинде. Алар качандыр бир убак аралашып калат. Ооба, тамырлар ошондой жайгашып калат төрөлгөндө эле. Бул убакыт өтүп кандайдыр бир учурда геморрагический инсультка алып келүүсү мүмкүн. Эгерде өзүңүздүн ден соолугуңуз чын эле кызыктар болсоңуз, сөзсүз түрдө бир жолу өтүп койсоңуз ал ашыкчалык болбойт деп ойлойм. МРТ-ге түшсөк болот. Церебральный ангиография и МРТ сосудов головного мозга. Эже чоң рахмат деп жазды, сизге да чоң рахмат. Сонный артерияларыбыз бар, аларды дагы сөзсүз түрдө холестериновый бляшка деп коет, ошолордун проценты кандай, ошону билгени дагы өтүп турса болот. Эхокардиография, ЭКГ сөзсүз түрдө. Ушул процедураларды регулярно бир жылда бир или алты айда бир сөзсүз өтүп турса, бул эгерде инсультка инсульт болуу ыктымалдуулугу жогору или аз экенине бизге маалымат берет да. Көрсө билсе болот ошону менен. Примерно. Ооба. Бирок так айта албайбыз. Так сизде инсульт болот деп айта албайбыз. Айта албайбыз. Азыр дагы бир эме, бул бир аз учурдун маселеси болушу мүмкүн. Себеп дегенде көпчүлүк оорулар жашарып баратат. Анын ичинде инсульт дагы бар да. Мен билгенден инсульт жана эфирден башында айтканбыз, 45 жаштан жогору дедиңиз бе? 45 жаштан кийин дедиңиз бе? 40 жаштан жогору. 40 жаштан жогору, аялдарда 45 жаштан кийин. 55 жаштан жогору. 55 жаштан. Көрдүңүз бе? Бирок ага чейин дагы азыр пайда болуп атты. Вот ошол тенденция эмнеден болушу мүмкүн? Эмне үчүн ошол инсульт жашарып баратат да? Бул ооба, мен өзүмдүн практикамда дагы көргөнмүн, да кээде жаш балдарда дагы инсульт кездешет. Бизде эң аз тармак мындай жашы өнүгө элек тармак болуп эсептелинет, дагы жаш балдарда дагы инсульт кездешет. Анын себеби туура эмес мындай маалыматыбыз жок и сөзсүз түрдө убагында өткөрүлбөй калат да процедуралар, томографиялар, рекомендация айтылган кезде өткөрүлбөй калат, ошонун эсебинен го деп ойлойм. Анан көбөйгөнүн эсеби деле ушуга деле байланыштырсак болот. Анткени өз убагында барбай калабыз. Жок, 20 жыл мурда мындай обследованиялар аз болсо, көп эле оорулар ошол жерден мерт кетип эле кете беришкен. Азыркы учурда обследование көп, проценттик байланышы дагы азыркы учурда жогору чыгат. Анан чынында эле инсульт жашарып баратат, кээ бирде кан оорулары дагы алып келет. Азыр айтып өткөндөй кан тамырлардын өзгөчө жайгашуусу дагы инсульт оорусуна алып келет. Бул жакта көрөрмандар жазып атат, суроом жазсам болобу деп жаза бериңиздер, урматтуу көрөрмандар. Мүмкүн болушунча сурооңуздарды жаза бериңиздер. Биз алдыда дагы кенен эле убактыбыз бар, баарына жооп бергенге аракет кылабыз. WhatsApp номерибиз 501-105-88-0. Мүмкүн болсо өз суроолоруңуздарды ушул жака жазып узатсаңыздар болот. Азыр ушул жаш балдар деп калдык. Сиздин практикаңызда эсиңизде вот эң жаш курагы канча болгон, инсульт болгон эмеңизде, вот инсульт болгон пациент? Менин практикамда жаш балдарда жок, бирок эң жаш бала бул 19 жашар. 19 жашар. Ооба, кышында муздан эле тайып чыгылып башы менен түшкөн. Ошондон эле сразу комага түшүп операция өткөрүлгөн. Операциядан кийин жоготконбуз. Бул башка жерде болгон. Ооба. Бирок бул менин практикамда. Ооба, мен сиздин жеке практикаңызды айтканмын. Жеке практикамда ушундай учур болгон. Сен мен эмнеге айтканым, жашарып баратат дегеним, бул да болсо биздин күнүмдүк жашоо образыбыздын өзгөргөнүнөн.
Мисалы, аз бізді ұшынчы атайны көріп жатады. Аларға қандайдыр бір кенеш бере алабыз, мисал үшін, үйді балдарға бәлкім тамақ рационын өзгөртү, бәлкім алардың күнімдік қандайдыр бір графигін өзгөртү, балдарды ұшында емеден сақтап алуға ча? Балдарға тамақ аштан емес, мен мындай кенеш айтмақмын, егер де сөзсіз түрде бала аябай шок болот, шок болып, бийик жерден кулап түшүп, өзүн жоготкон болсо, сөзсүз түрдө башын бир томография кылдырып койгон оң деп ойлойм. Анткени ушул эй жыгылып түштү деп биздикилер көбүнчө маани дагы бербейт, ошонун эсебинен өзүнө келип калат деп алдап соротуп коет. А кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин баа кем акыл болуп, ойлоосу, сүйлөсү өзгөрүп барат да. Ушул нерсеге алып келбеш үчүн сөзсүз түрдө томографиядан эле өткөрүп койгонуң сиздин дагы жүрөгүңүз тынч болот. Биз аны көбүнчө жыгылып түштү, тургузуп соротуп койдук, а баары жакшы деп туруп, эми биз көп учурда өзгөчө кыргыз коому дейли. Мен кыргыз коому десем эч бириңиздерге катуу тийбесин, анын ичинде мен өзүм да бармын. Айтканым, биз соротуп коебуз, ошол бирден унутуп коебуз, а эгерим кийин чоң өпөмө болгондо кандайдыр бир реакция берген болсо, башка берген болсо, биз ал кичинекей кезинде жыгылганын эстебейбиз экен да, андай? Ооба, эстебейбиз и ошол эле кичинекей кезинде деле инсульт болуп калышы мүмкүн да. А биз билбей эле ар түрдүү дарыларды берип, балдап баланы жоготуп алышыбыз деле мүмкүн, башка эле лечение кыла беришибиз мүмкүн да, ар түрдүү дарыларды колдонуп жүрө беришибиз мүмкүн. А эгерде туура лечение болсо, ал туура эле тез айыгат жана баягы кем акыл балдар болуусунун алдын алат да. Ошолор кийин гемиплегия, паралич, парез болуп инсульттун осложнениялары кездешет ошол балдардачы. Демек инсульт жанагы тамеки тартуу, алкоголь, башкадан контролдой турган нерсе деп айттыңыз жана башында. Анын ичинде демек баш менен катуу урунгандын эсебинен да пайда болушу мүмкүн деп түшүндүм да аз мен. Ооба, кээде баштын жыгылып эле травма алуусун дагы сөзсүз түрдө эске алабыз. То есть алдагын эске алыныш керек. Азыр бул жерден дагы бир көрөрманыбыз жазыптыр. Сизди баары жакшы көрөт окшойт. Айдана эже, сизге каалоо тилек айтам, ден соолугуңуз бекем болсун. Ооруган адамдарды дарылай бериңиз. Эжем, сиңдиңиз Жасмина Анжелика деп жазыптыр. Демек бул да сиздин кайсыдыр бир учурдагы пациентиңиз болушу мүмкүн экен. Сизге да рахмат. Чоң рахмат. Вот, бул жерден ушул эле инсульттун эмесин улай, мисалга мен билгенден микроинсульт деген да бар да. Азыркы биз айтып аткан инсульт менен микроинсульт экөө бирби же кандайдыр бир айырмасы болобу? Микроинсульт деген өзү эмне? Микроинсульт дегенде бизде транзиторный ишемическая атака деп айтылат. Ушул нерсени көбү микроинсульт деп түшүнүшөт экен. Мен ушул боюнча бир аз маалымат берип кетейин. Ооба, максимально жөнөкөй тилде эме кылсак, сиздердин терминиңиздер чындыгында өтө кыйын болот. Транзитордук ишемиялык атака деп айтылат. Бул оору ушундай ишемиялык инсульт сыяктуу эле өтөт, бирок башталган симптомдор биз айтып өткөн сүйлөөнүн бузулушу, көздүн жакшы көрбөй калышы, кыймылдын жоктугу, күлгөндө баягы оозу кыйшайып калуусу бул 1 сааттан 24 саатка чейин болот. Эгерде оорулу тез эле кайрылып, баягы кан басымды ордуна келтирүүчү, канды суюлтуучу дарыларды убагында берип, жакшы дарыларды алса, ал 24 сааттын ичинде симптомдор өзү жоголуп кетет. Демек буну дарылоо бир аз жеңилирээк болот, эгер өз убагында кайрылса. Ооба,
өз уағында қайрылса, тез өтет. И 24 сат, қайрылбаған дәлі ұчырларда 24 саттан өтіп кетеді. Бірок сөз түрді, менде ұшыл болып қалышы мүмкін, 24 сат күтіштің керегі жоқ. Сөз түрді қайрылу керек ола. Ұшыл, микроинсульт деп әмәні қызғадық, бағазыр мен жеке мұндай сұра берейін, мысалға мұрын қанайды адамда. Анан мен көп врачтарға барып ұшыл сұрауыны бергенмін. Мысалы үшін, баланың дәлі мұрды көп қанайды, там бірінделеді 2-3 жолы қанап тұрады. Кеде менің ұшынды оқылады, бірінделеді 2-3 жолы қанап кетіші мүмкінді. Анан бір врачтан сұрағанда, алмаған мантип жоп бергенде, егер мұрдыңан қанатқан болса, анда сүйін. Главное, башыңдағы қанат көтпесең депші. Вот ұшуға да, сізден де ұшынды сұрайынды отанда, вот мұрдыңан қанатқан бұл қаншалық өзінің жақшы жағы бар. Анан себеп мен инсульт деген деле башқа қан кетуіні ғана білем да. Вот ошого мен аға сүйінішім керек пе, же аны көрсетішім керек пе. Себеп бізді көрітан көрермандарының деле балдары өздерінде деле ұшындай көп болушы мүмкін деп ойлаймын. Егер менде болған болса, демек қырғызстандық бір 3 миллион адамда ұшындай нәрсе болушы мүмкін да. Ооба, егер де мұрды сіздің деле, балаңыздың деле мұрды тез-тез қанап тұрса, гематолог қан орылары бойынша іштеген врачқа сөз түрде кеңеш алуыңыз керек қой деп ойлаймын. Бұл профилактикалық қана мақсатта, алдын алу мақсатында қан клеткаларыңызды тексертіп қою керек. Сөз түрде? Ооба. Тексерту зарыл. Инсульт бойынша, азыр біз сөйлеп отқан мезгілде, мысалға, кешіресіз. Дагы бир көрөрманыбыз жазыптыр. Саламатсыздарбы? Биз Жалалабад шаарынан көрүп турабыз. Айдана эже, сизди ар дайым колдойбуз, ишиңизге келик. Дагы бир көрөрманыбыз сизди колдоп жазыптыр. Инсульт дегенде адам эң биринчи эмнеден коркуш керек? Вот инсульт болуп калды. Кайсыл инсульт коркунучтуу болот, мисалы үчүн. Летальный исход деп коебуз, мындай өлүмгө тез алып келе турган инсульттун түрү барбы? Мен мындай бир аз коркунучтуу суроо бердим окшойт, андай болбосунбу, бирок демек да ушундай бар да, мисалга инсульт болуп калды, тез жардам келгенге чейин көз жумуп калышы мүмкүн деген инсульт барбы? Андай тез жардам келгичекте экөөндө тең болушу мүмкүн. Ишемиялык инсультта деле, геморрагиялык инсультта деле. Ал бағы мен қаншалық клеткалары іштен шыққанынан көз қаранды, елі қандай чоң тамыр жарылды, елі кішінеке елі тамыр жарылды, ошондондағы көз қаранды. Анан геморрагиялық инсульт, же болбосо ишемиялық инсульт оор деп, экөө бирдей оор. Бирок эң көбүнчө ишемиялық инсульт 80% кездешет. Ишемиялық инсульт. Демек, бұл орудан қорқыш керек? Әлбетті. Сөз түрді қарудан өтіш керек. Алдын алу керек. Инсульт алғандан кейін жашу аябай өзгөрөт. Депрессияға түшөт. Қимыл деле, жашуыңыз деле алғанға чейінке уақыт барыр башқа. Алғандан кейін деле алғанға чейінке уақыттағы ауалыңызға қайту аябай қиын болып қалады. Ошон үчүн алдын алуу керек. Инсульттун алдын алуу зарыл болуп турат. Азыр бул жакта биздин убактыбыз дагы өз соңуна чыгып баратат. Сизге бүгүнкү бардык биздин суроолорубузга жооп бергениңизге чындыгында рахмат. Анан көрөрмандардан келген суроолорго да бардыгына жооп берип, өзгөчө сизди тааныган, сизден лечение алган, сизден дарылоо алган көрөрмандарыңыз да өтө көп экен. Баары сизге ыраазычылык сөздөрүн айтып кетишти. Сизден эркин микрофон болсун, мүмкүн болсо ошол инсульт боюнча өзүңүздүн жеке кандайдыр кеңештериңиз болгон болсо биздин көрөрмандарга кайрылып өз эмеңизди, кеңешиңизди же кандайдыр бир сөздөрүңүздү айтып кетсеңиз болот. Эгерде инсульт алган оорулуу болсо, сөзсүз түрдө өзүңүздөргө көңүл буруп кыймыл аракетти
жандандырууга аракет кылышыңыздар керек. И айланасындагы адамдар дагы буга түшүнүү менен мамиле кылуусу керек, колдоо керек ал оорулууга. Колдоо болбосо оорулуу дагы айланасындагыларга дагы аябай оор болот. Ошон үчүн болбосо кандай сонун болгондон көрө болбогонго аракет кылалы. Чеккен болсо таштап, азыртан эле жашоо образды өзгөрткөнү, азыр баарыбыз аз кыймылдап инсульттун болуусуна мындай кандайдыр бир процентти салым кошуп жатабыз да. Ошол эле нерселерди жоготконго аракет кылсак жакшы болот. Демек ошондо тамеки тарткандар, максималдуу тамеки тарткандар таштайбыз. Алкоголь ичкендер, алкоголду таштайбыз. Кыймыл аракетти көбөйтөбүз. Дагы кант диабети болсо дарыны убагында сахар кантты кандын составында нормалдуу кармообуз керек. Кант диабеттер ошол. Кан басым болгон болсо, кан басымды дагы сөзсүз түрдө кармоо керек нормада. Көтөрбөгөнү аракет кылуубуз керек. Эгерде көтөрүлүп, бир көтөрүлүп, бир түшүп жаткан болсо, сөзсүз кардиолог дарыгерден кеңеш алып, дайыма байланышта болушуңуздар керек врачыңыздар менен. Эң сонун. Айдан айым, сизге чоң рахмат. Дайыма бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Башка эле тилегим, мен ар бир дарыгерге ушундай каалоо тилек айтам. Сиздерге чыдамкайлык эмени каалайм, чыдамкай болушуңуздарды каалайм. И жараткандын дайыма ден соолук берсин сиздерге. Себеп сиздер ден соолукта болсоңуздар, биз да ден соолукта болобуз дегендей. Ал эми урматтуу көрөрманым, бүгүн биз инсульт жөнүндө сүйлөштүк. Мүмкүн болушунча биз өзүбүздүн биздин кыймыл аракетибизге, биздин сүйлөөбүзгө, биздин көрүүбүзгө, угуубузга деги эле организмдин толук кандуу иштешине шарт түзүп берип аткан биздин мээбизди инсульттан максималдуу сактаган аракет жасайлы. Ден соолукта болуңуздар. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.